Эй, сен эмне болгон жаныбарсың, эй? Мен дүйнөдө жок жаныбармын. Көк көз деген болом. Сен жерден чыга калдыңбы же асмандан түштүңбү? Мен ушул эле жерден чыктым. Эмне жеп, эмне ичесиң? Мен кыргый жайбастардын нервин жейм, канын ичем. Менин азыгым ошол. Кан ичкичсиңби, кокуй? Кан ичкичтер мен эмесмин. Кан ичкичтер ак үй менен көк үйдө отургандар, жемкорлор. Мен алардын айыбын ачам. Алар жаман, алар сенин тилиңди жулуп алышат. Мына, менин тилим жок. Ишенбесең, кара жакшылап, мына. Бул дүйнөгө эмнеге жаралгансың? Мени О Шакир жараткан. Апей, кантип жаратты? Мен О Шакирдин бутунда кийген тапочкеси болгомун. Анан мен жыртылып калганда, мени артист болосуң деп, мен сени дүйнөгө таанытам деп, ушул Рухеш театрына алып келди. Артист болом мындан ары. Анан мен элди эриктирбей зериктирбей, көрөрман Маамыт менен угарман Маамыт болом. Дүйнөдө эмне болуп атса, элге күлкү тартуулайм. Күлкү ден соолуктун мүлкү экенин көбү унутуп койду. Анткени тетиги кылыгы шайбас кан ичкичтер элдин үмүтүн суутуп, үмүтүн өчүрүп, анан тилемсе берип, элди кууратып ийиптир. Ошон үчүн мен мындан ары Рухеш театрында Ютубтан көрүнүп турам. Андыктан Рухеш ТВ каналына катталып койгула да, лайк кылдата бергиле. Менин эми уйкум келди. Дук этип уктайынчы.